Жалал Абад шаарында жайгашкан мелкомбинатта башта ун азыктары өндүрүлсө, бүгүнкү күндө аткарган жумушу таптакыр башка. Азыр ал жерде өңчөй өңчөй көйнөк кийген кыздар денесин сатып, интимдик кызмат көрсөтүшөт. Алгач аталган дарекке биздин чыгармачыл топтун мүчөсү кадимки кардар болуп кирип барды. Болбосо бул жака камера менен кириш оңойго турчу эмес. Ошентип саунанын ичине кирип барып, тасмага тарта баштаган учурда ичиндеги кыздары да, кардары да чилдей тарап, туш тарапка качып жөнөштү. Карма, карма, качырба, качырба, карма, карма. Наракты жапкыла эшиктерди, качырбагыла, болду, карма, жап, жап, жап эшикти. Кыздар качып кетишти. Ал эми аларга келген кардарлар болсо кимдир бирөөлөргө телефон чалып, арызданып, жардамга чакырып жатты. Мына могу рейдтен да бүгүнчү, анан келип туруп, азыр камерага тартылмыш этип, короче, движение кылып, буларга, короче, буга чейин көрбөй жүрүптүр да, бул билбейт экен да буларчы. Биринчи рейд кылып атып, бияка келиптир. Короче, азыр чалып айтып кой, Айбекечи. Айт. Бул жерде жалпысы болуп 50дөн ашуун бөлмөлөр бар экен. Алардын ар биринде өзүнчө жууна турган жана жата турган шарттар түзүлгөн. Андан сырткары ичип чегип олтура турган жери да өзүнчө. Кыскача айтканда, шайтандын уюгундай болгон бул жерде жалаң гана ыймандан сырт иштер аткарылары бир караган адамга да көрүнүп турат. Аңгыча сыртка чыгып кеткен кыздарды да артынан барган милиция кызматкерлери кармап келишти. Таштан камераны жоголткула дейм. Камераны өчүрүп койгулачы. Жок, светін жамап. Өчүргүлө, болду, мен өзүм жөн эле кетем. Андан соң бул кыздарды да, аларга келгендерди да облустук ички иштер башкармалыгына алып жөнөштү. Камераны жокотуп. Ички иштер башкармалыгына алып барып, алардын өздүгүн тактап жаткан учурда биз Жалал Абад шаарындагы бажалар саунасына жөнөдүк. Бул жер Жалал Абад курулуш жоопкерчилиги чектелген акционердик коомунун имараты экен. Ичине кирген учурда төмөнкү көрүнүшкө күбө болдук. Бажалар саунасынын ичинен 6 кыз жана алардын администратору кармалды. Булардын арасынан айрымдары бир нече жылдан бери дал ушул жол менен үй бүлөсүн багып жүргөндөрү чыкты. Анан аларды да ички иштер башкармалыгынын имаратына өздүгүн такташ үчүн алып жөнөштү. О, тешке карап келет. Faqat meni oling. Iltimos. Faqat meni. Qizlarga olmang. Meni oling. Chiroyliman-da men. Бул жака алып келген учурда аларды өздүктөрүн далилдөөчү документтерин сураган учурда биринен да паспорт же башка документ чыккан жок. Сурак учурунда кыздардын бири кош бойлуу экени белгилүү болду. Атым Наргиза. Фамилия? Жураева. Канча жыл туруп жүргөнсүң? 86мын. Кайсыл жерде? Ошто. Оштун толук адреси айсаң. Каша кыштактын 74-квартирада жашайм. Жакшы. Ата энем жок. Апам колудамын. 10 жылдан бери ушул көчөдө иштейм. Азыр боюмда бар эки айлык. Жолдошуң барбы, күйөөң барбы? Күйөөм жок. Кимден боюң бар? Жигитимден. Жигитиң билеби сен бул жака иштегениңди? Билбейт. Билбейби? Россияда. Азыр кайсыл жерде иштейсиң? Бажаларда иштейм. Бажалар эмне, саунабы? Эмне иштейсиң? Өтө 3 жылдан бери иштейм. Эмне жумуш кыласың? Эмне жумуш кылам? Клиент алам, болду. Мени ашы, мени ким багат? Эч кимим жок болсо, ата энем жок болсо, бир ишти иштейм десем, окуп экенмин мактапта. Башка жумуш кылса болбойбу? Болбойт, мен окуган эмесмин. Карып таанып эм, кантип официанткага карып тааныш керекпи? Клиент алып келгенде жазышыбыз керек, жазышты билбейм, окушты билбейм. Иш кылса болбойбу? Мен бирөөнүн үйүндө иш кыла албайм. Мен көчөдө жүрүп өзүм багам. Мен үйүмдөгүлөрдөн пул чыгарбайм, только өзүм багам, өзүм кийинем, болду. Үйүңдө ким, семьяң барбы? Семья жок. Үйүңдөгүлөр кимдер анда? Ата энем өлүп кеткен, битте апам бар, болду. Улардын менин менен иши жок. Каякта жүрөм, эмне иш кылам? Канча жыл болду көчөдө жүргөнүңө? 10 жыл болду. 10 жыл болду. Ооба, бир уулум бар. Күйөөңчү? Күйөөм жок. Ата энең? Ата энем жок. Каерде иштейсиң бул жерде? Ушул бажаларда. Бажалар эмне? Сауна. Качандан бери иштейсиң? 4 жылдан бери иштейм. Эмне жумуш кыласың? Секс кылам. А? Секс кылам. Кандай? Секс кылам. Энеңди сатасың? Ооба. Акчага? Өзү жадаганмын бул жумуштан, айла жок, акча керек. Башка жумушка өтүп, бир башка жумуш иштесең болбойбу? Жок, эми депортум артылса кетем Москвага. Москвага барып эмне жумуш кыласың? Кафеде иштейм. Бул жерде деле кафеде иштей бер да. Жок да, табылбайт анда. Атың? Чаров. Исомиддинова фамилиям. Отчеством yo'q. Onam o'lib ketgan, otam o'lib ketgan. Tug'ilgan жылың? 97. 92. Каерден болосуң? O'shdan, Zaynabdan. Толук адресиңди айтсаң. O'shdan, Zaynabdan bo'laman. Зайнабидинова канча? O'shdan, Zaynabdan. Кайсы квартира? O'shdan, Zaynabdan. Чисто. Qizil pasportim bor. Bitta emas, ikkita. Кана өзүң ошол паспорт? Кана? O'da shekilli, bilmayman. Bilmayman. Ооруйсуң. Психман, jinniman, asabiyman. Au deb uvillayman kechasida 12da, 1da. Эмне кылам? Канча болгон? Yo'q, bu kola meni bolam, alo. Атың ким? Айша. Катуураак. Айша. Фамилияң? Турсунбаева. Канчанчы жылкысың? 92-жыл. Каерден болосуң? Оштон. Оштун кайсыл жеринен? Ошский район, Жидалидан болом. Үй бүлөң барбы? Жок. Эч кимим жок менин, ата анам болсун, башка болсун, менин эч кимим жок. Өзүм өзүм тирикчилигимди кылып өзүм жүрөм мен. Өзүм өзүм бакып өзүм жүрөм. Эч кимим Өзүң жок. кантип багып атасың? Керек. Кудайга шүкүр, нормальный күндө калдым. А? Башка жумуш кылып жаның баксаң болбойбу? Болбойт. Уже мен ушул жерге үргөн болгонмун. Дагы башка жумуш кыла албайм. Үргөн атпайм. Канча жыл болду жүргөнүңө? 5 жыл болду. 5 жыл болду. 5 жылдан бери каерде иштейсиң? Ошта, ушул жерде, башка жерде. Кайсы кайсы жерлерде иштегенсиң, атын айтып койчу. Бажаларда. Дагы? Ошто иштегенмин. Кайсыда? Ошский районда, Капиталда иштегенмин. Ынтымакда иштегенмин, Кара Алмада иштегенмин. Жалал Абадта бажаларда качандан бери иштейсиң? 2015тен бери иштейм.